Assalamu алейкум, урматтуу достор, урматтуу караколдуктар жана караколдун коноктору. Каракол шаарында лыжа сезону башталып, кышкы каникулда мейманканалардын баардыгы ээленүү болуп, ошол коноктор, сый коноктор келет деле, ушул жакшы гостиница, жакшы мейманкана барбы деп сурап калган учурлар көп болот. Ошондуктан ушул үй мейманкана бүкүл ойдон эле баардык шарттары менен берилип атат. Ичин кирип көргөзүп чыгалы. Урматтуу достор, бул өзгөчө стилде салынган үй. Бул накта эле ошо коттедждей эле салынган үй. Карасаңыз, бул өзгөчө стилде салынган коттедждей болгон эле. Караңыз, үстүндө карасаңар. Негизи сезон учурунда Sky Paradise, өзүңөр билген Sky Paradise'та суткасына $600 чыгат акысы. Ошол учурда мынакей ошол Sky Paradise'та эле болгон коттедж сый коноктор, акчалуу коноктор келатат деп баягы издеп аткан болсоңор, ушул үйдү сунуштасаңар уялбайсыздар. Урматтуу Караколго келчү коноктор, компанияңар менен, досторуңар менен келип ушул үйдү баардыгын бүкүлү алып эле эс алып кетсеңиздер болот. Баардык шарттары бар. Кааласаңар мына продуктуңарды алып келип алып, каалаган тамагыңарды жасап ичип, биягында террасасы бар, шашлыкта жасап, ушундай эс алып кетсеңиздер болот. Үй жылуу. Мынакей биринчи этажындагы спальня. Өзгөчө дизайнда. Санузелы биягында. Бир компания, достор, үй бүлөлөрүңөр менен келип эс алганга абдан ылайыктуу. Бул жерден экинчи этажга чыгып кетет. Анан үстүндө 3 спальня. Мына бул тарабында, тиги тарабында. Достор, панорамный видти караңыздар. Биринчи этаж менен экинчи этаждын ортосунда ачык пространство. Анан достор, жакшы товар арзан болбойт, арзан товар жакшы болбойт. Ошондуктан бул мейманкананын кебетесин көрүп атасыздар, кебетесинен эле баасын түшүнсөңүздөр керек. Ошондуктан кызыккандар болсо, достор келатат, коноктор келатат деп жакшы үй издесеңиздер, ушул үйдү сунуштасаңыздар өкүнбөйсүздөр. Азыр астына телефон номерин жазып коебуз. TikTok'та астында описаниясына жазып коебуз. Ошондуктан ээсине сүйлөшүп, эртерээк брондоп, жанагы каникул учурунда мейманкана таппай, убара болуп калбагыла, эртерээк байланышып брондоп койгула.